Ушул күздө экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өтөт. Даярдык өзүнүгү менен жүрүүдө, мындай иш-чараны өткөрүү үчүн тажрыйба жетиштүү. Анткени буга чейин көткөн көчмөндөр оюндары бүтүндөй дүйнө коомчулугунун көңүлүн өзүнө бурганы белгилүү. Оюндар спорттун дагы башка жаңы түрлөрү менен толукталды. Мурда 8 түрү боюнча оюн болсо, бул жолу алардын саны 15 түзөт. Ал эми уюштуруу жагына келе турган болсок, коноктор үчүн шарттар жакшырат. Көрүүчүлөр үчүн орундар 3000 көбөйтүлөт. Автоунааларды токтотуучу жай, ошондой эле ат майданынын тышкы көрүнүшү дагы мурдагы караганда жакшыраак болот. Мурдагы жолкудай эле маданий программада каралган. Бул тууралуу азыр кененирээк маалымат жок, бирок бул күздө дагы оюндардын ачылышы мурдагыдан кем эмес болоорунан үмүттөнө туралы. Көчмөндөр оюндарын өткөрүү өлкөгө имидж алып келе турчу иш-чара. Ал өзүнүн мазмуну менен уникалдуу. Анткени улуттук спорт оюндары көчмө маданияттын бир бөлүгү. Бул кийинки муунду өзүнө үндөй турган жогорку чеберчиликтин деңгээлин көрсөтөт. Ал болсо ат жалына жүрүүнүн ыкмаларын, чыдамкайлыкты, шамдагайлыкты жана дагы бир катар сапаттарды талап кылат. Бул сапаттар көчмөн элдердин улуттук оюндарында даңазаланат. Кыргызстан дүйнөлүк көчмөндөр оюндары мамлекеттер аралык достук мамилелердин бекемделишине шарт түзөт деп ишенүүдө. Гүлнара Касымбекова даярдыктар тууралуу айтып берет. Мурдагы жылы көчмөндөр оюнуна чейин Чолпон Атадагы ат майдан бүтпөй калабы деп көпчүлүк түйшөлгөн. Анткени иш-чара башталаарына 2 ай калганда реконструкция иштери башталган. Бирок кыска мөөнөттө оңдоо иштери бүттү. Деген менен эл көп келгендиктен ат майдан тардык кылганы ошондой эле билинип калган. Биринчи көчмөндөр оюнунан жакшы эле тажрыйба топтогондуктан бул жолу ат майданды кеңейтүү иши январда эле башталды. Азыркы уже айда, уже мына февраль айында уже опалубкаларын коюп, катавандарын казып, уже бетонду работалар жүрүп атат. Арматуралар жумуштары жүрүп атат. Бир сөз менен айтканда, уже жана нулевой циклдагы жумуштар жүрүп атат да, ниже нуля деп коет, бизде ошол экенде. Уже бетонду работаларына киришти да. Анткени сроктор аябай жатый. Мурдагы жылкыдай көпчүлүк дүрбөлөңгө түшпөс үчүн курулушчулар ар бир күндү текке кетирбей, мерчемделген ишти өз учурунда бүтүрүүдө. Апта сайын тийиштүү жетекчилер курулуш иштери менен жерине барып таанышып, көзөмөлдөдү. Кыскасы 15 августта ат майдан толугу менен жаңыланып бүтүшү керек. График тиги задача болсо, ушул премьер-министр өзү бекитип берген 15 август 2016 жылда. Дагы бир 15 күндү биз жана оформлениеге калтырып атабыз. Поэтому ошол жесткий график менен иштеп атабыз. Ошо эртең мененки тиги саат 8:00 баштап кечки саат 7:00 караңгы киргенге чейин иштеп атабыз. Бизде айтканда баягы мындай световой день деп коет, курулуштун тилинде айтканда ошондой иштеп атышат. Бүгүнкү күндө 15 техника иштеп атат, 100 рабочий иштеп атат. Жарым жылдан кийин Чолпон Атадагы ат майдан ушундай көрүнүштө болот. Эски 2 кабаттуу имараттын ордуна 5 кабаттуусу салынат. Биринчи кабаты унаа токтоочу жайга ылайыкташтырылат. Экинчиде судьялар менен комментаторлор отурат. Үчүнчү кабатта VIP трибуна менен кафе жайгашат. Ал эми ипподромдун кире беришине бир нече унаа бата тургандай машина токтотуу жай салынат. Бул жолу жаңыланган ат майдандан оюндарга 10 000 киши кирип күбө боло алат. Ат майдан көчмөндөр оюнуна эле эмес, кийин дагы ири иш-чараларды өткөрүүгө ылайыкташтырылууда. Бул много профилий жана много функциональный болот. Жалгыз эле ат оюндар болбойт. Ат оюндарын өткөрө турганда дагы бул международный стандарт менен өткөргөндөй тиги стадион болот. А жана калгандары болсо жанагы много профилий деген ишим менен мунун профили өзгөрөт дегенибиз ошол жерге ярмаркалар өтүп турат жана көчө жагына. Жанагы трибунанын арт жагындагы биз пайдаланабыз. Трибунанын арт жагындагы алдындагылардын баарын пайдаланып туруп ошол жерге бир 80 чукул жанагы бутиктер болот. Ал жерге магазиндер болот, сувенирлер саткан, ал жерге кафелер болот, ал жерге жанагы тиги неме даратканалар болот, вентиляциясы, водопроводу, канализация баары менен болот. Анан кийин жанагы 10 000 эмне үчүн чоңойтуп атабыз? Бир чоң концерттерди өткөргөнгө деп даярдап атабыз ошол жерге. Ат майданга жанаша Газпром компаниясы 700 орундук спорттук комплекс курууну убада кылган. Азыр аны салуу иши өзүнүгунда. Мындан тышкары көлдү айлана турган жол дагы салынып жатат. Көчмөндөр оюнуна чейин Ысык Көл районундагы каттам кеңейтилип, 4 унаа баткандай деңгээлдеги зымыраган жол болот.
биринчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун таасиринен айрым четелдик журналисттер дагы эле чыга элек. Алар ушул күнгө чейин кызыктуу өткөн иш-чараны айтып да жазып да бүтө элек. Мамлекет дүйнөдүн көрөткөн оюн уюштуруп жатса, өлкөдөгү ишкер коому карап отурбастан колго алыш кылууну чечти. Кыргызстанда ийгиликтүү иштеп келе жаткан банктар иш-чарага демөөрчүлүк кылууга бел байлады. Демирбанктын башкы менеджери Шевки Сарылардын айтымында, банк быйыл эле эмес биринчи көчмөндөр оюнунда дагы колдон буттан алып колдогон. Дүйнө элдеринин башын бир түндүктүн алдына бириктирген оюнга демөөрчүлүк кылуу сыймык экенин Демирбанктын башкы менеджери айтат. Ар бир эле ишкер мындай дүйнөлүк деңгээлдеги иш-чарага демөөрчүлүк кылууга ашыгат болуш керек. Анын үстүнө Кыргызстанда иштеп, ушул жактан киреше таап жаткандан кийин кол кабыш кылуу биздин милдет. Мамлекет ири иш-чараны өткөрүүгө бел байлап жатса, сырттан карап туруу туура эмес го. Демөөрчүлүк кылгандардын дагы бири Росинбанк менен КСИБ. Бул иш-чара бир гана Кыргызстандын ичиндеги элдердин эмес, шериктеш мамлекеттер жана чет өлкөлөр менен болгон ынтымакты дагы бекемдейт. Мага ишенип коюңуздар, ири компаниялар биз демөөрчү болот элек деп кезекке турушу мүмкүн. Бул оюн элди бириктирет жана Кыргызстан улуу мамлекет экенин бизнесмендер дагы көрөт. Биз бул жерде бир нече жылдан бери иштеп жаткандан кийин сөзсүз түрдө демөөрчү болушубуз керек. Колдоо көрсөткөнүбүз Кыргызстандын өнүгүшүнө салым кошконубуз. Демөөрчүлөр акча эле эмес, башка жагынан да колдоп кетет. Мисалы, Мегаком байланыш кызматын тейлесе, Кока-Кола суусундуктарды бериши мүмкүн. Кыргызстандын жакшы башталышы, жакшы иш-чара деп Мегаком компания жалпы бул эле оюндарга генеральный партнер эмес, башка дагы биздин өздөрүн проекттерибиз бар, биз ардагерлерди колдойбуз, спортсмендерди колдойбуз. Мындай спорттук оюнга демөөрчүлүк кылуу биз үчүн дагы кызыктуу. Биз дагы тарыхта калабыз. Спортчулар дагы оюнда ийгиликти багындырууга далалат кылып, эмитен эле машыга баштады. Мурдагы жылы 10 оюн боюнча мелдеш болсо, бул жылы 26 оюн боюнча мыктылар күч сынашат. 2014 жылы интеллектуалдык оюндардан 9 коргоол эле кирген. Быйыл африкалыктардын Бао, Түштүк Американын Авари, түрктөрдүн Мангаласы кошулду. Бул мисал үчүн Вари, Мангала анан Баого 9 коргоолчулар, 9 коргоол ойногондордун баардыгы катышат. Эми биздин план боюнча бир 15 мамлекеттен көп келсе деген оюбуз бар. Алардын арасында Европадан Чехия, Испания, Голландия, Швеция, Швейцария, Германия. Дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун алкагында таяк тартыш боюнча дүйнөлүк чемпионат дагы өтөт. Аны уюштуруу комитети түзүлдү. Ага эл аралык федерациядан жана мамлекеттик органдардын өкүлдөрү кирди. Азыр спортчулар таяк тартыш боюнча машыгууда. Таяк тартыш кыргыз элине кеңири жайылбаганы менен анча-мынча учурларда ойнолуп жүрчү. Мурдагы жылы болгон көчмөндөр оюнунда дагы таяк тартыштын бет ачары болгон. Оюнду эл аралык аренада масс рестлинг деп коет. Развитие масс рестлинга в Азии. Масс рестлинг дүйнөдө популярдуулукка ээ болууда. Азыр муну олимпиадалык оюндардын программасына киргизүү аракети жүрүүдө. Масс рестлинг боюнча эл аралык федерация 2011 жылы негизделген. Ага Кыргызстан дагы кирет. Анткени кыргыздардын таяк тартыш оюну масс рестлинг деп аталат. Таяк тартыш ваш национальный вид спорта очень похож на масс рестлинг. Азыр таяк тартыштын популярдуулугу өсүп, океандын ары жагына да жетти. Бул Америкада да абдан өзүн баягы күчөп бараткан оюндардын бирине кирип атат экен. Ал жерде ошол мынакей международный федерациянын айтуусунча Шварценеггерге чейин катышып атат экен. Биз бул оюндун ушундай азарттын оюну экен. Дүйнөлүк чемпионатта кыргыз спортчулары жеңишке жете алат деген ишеним бар. Спортчулардын айтымында улак тартыш менен күрөшкө түшкөндөр, оор атлетика жана кол күрөшкө катышкан балдар таяк тартышка шыктуу келет. Таяк тартыш оюнунда атаандаштын ортосуна мынамындай тактай коюлат, бул чек болуп эсептелет. Анан да негизинен мынамындай таяк коюлат, мунун узундугу 50 сантиметрдей болот. Тартышуу маалында атаандаштар мынамынтип эгер тартып кетсе, ошол чектен ашып кетсе, анда атаандаш жеңген болуп эсептелет. Эгер тартышуу учурунда мынтип жулуп алса, анда ийгилик мен тарапка оодуу болуп эсептелет. Машыктыруучулардын айтымында таяк тартыш менен бардык жаш курактагы адамдар машыкса болот. Муну үйрөнүү жеңил, бирок мелдеш учурунда тең салмактуулукту сактай билип, ыкмаларды туура колдонуу шарт. Болбосо кол чыгып же буттардын тарамыштары үзүлүп кетиши мүмкүн. Гүлнара Касымбекова, Алтынхан Бабаев, Бекназар Шерманбетов, Коомдук биринчи канал.